Мантаңбайлар, балпаңбайлар, сиреңбайлар, атаңар силерди тойсун деп бугу алып. Кынжыгый, кайдасың? Кек канчык ордунан турса, белтүрүктөрү ойноп жүрүптүр. Ал белтүрүктөрүн ээрчитип алып, чогуу аңчылыкка чыгышты. Балпагай, сен алдыда зымыра, сени көрүп Сереңбай, Кынжыгыйлар чыйралсын. Энеке, тигилер эликтин байкуш баласын тиштегелеп жатышпайбы? Бөрү баласы сендей болот деген эмнеси? Силер эми мага жардамчы болосуңар. Ооба, чоңоюбуз. Биз сени менен ойногубуз келет. Карышкырлар азуулуу, алар силерди жарып салат. Дагы бир жолу кар калың түшкөн кышта бөксөдөгү чоң короого тийишти. Бул эң жырткыч беринин анты. Кетти, артынан түш, көрүп турам, тезирээк. Энеңер эми картайды. Бергиле. А мен болсо чычкан басып жеп болсо да өз күнүмдү кере беремин. Кынжыгый кайда? Ал силерди эмес, өз оокатында таап жей албайт. Эми Ошону менин кез алдымча талаплап жеп алгылачы. Эми өз күчүңөрдү көргүлө, кеткиле тарап. Азыр кишилер бизди эч аябас таш боор болушту. Сактаныла! Ай, кургур, сыңар аяк болуптур. Зыянсыз болуптур. Кек канчыктын акылы бул ишке жете бербей, уктап бараткансып, боорун жерге тешеп жатып калды.